Азырында сиздердин алдыңыздарда антрактын болоруна керек. Az убакыт калды. Ошол учурда бизди куттуктап келген асыл мукаммедибиздин Алмамбет Жамбырозов деген мырзабыз келди. Сүйүмдүү кайра козгодум деген сөздү Жыргалбек Үсейновго таандык. Обону өзү билген авторлор каршысындагы ушул менен ардат агайдын отуруп баарыңыздарды 22 мүнөт 37 секундга антракка чакырам. Allah barışı. Çok rahmat. Mikrofon verip oğuz ağay kişiler. Assalamu alaikum. Salamasızlar mı? Hürmetli ağaylar, ecekeler. Geletken jağırcılığımızdan men için yürekten kutuktayız. Gelmişlerimiz sizler için çıkarmalar olsun. İçine antraka çıkıp beylep durumuzdan. Ana men şu burulgan eceme dağı bir derin raşılık bilgisi koyun. Benim de bu şu çıkarmaçılıkta attan katma çoğu salım oymuş ecekemizden. Sizge terin raşılık, işleringizge iyilik olsun, ardayım değil soluğumuz olsun. Var mı olsun? Жашырбай ичке ойлорум, жадырап айттың болгонун. Жүрөктү кетти куйкалап, жылмайып карап койгонум. Жүрөктү кетти куйкалап, жылмайып карап койгонум. Жөн эле жаткан жүрөктү, жарыгым кайра козгодум. Сыр кылып айтып койгонум, сүйүү эле деп болжодум. Санага салып ойлопту, сүйкүмдү карап койгонум. Санага салып ойлопту, сүйкүмдү карап койгонум. Селектей жаткан сезимди, секетим кайра козгодум. Көкөлөп учуп ойлорум, көп эле нерсе ойлодум. Уйкалап кетти өзөктү, кылдыра карап койгонум. Уйкалап кетти өзөктү, кылдыра карап койгонум. Көдөндө жаткан сүйүүнү, карындаш кайра козгодум. Арманга мени батырып, ак сүйүү жүгүн тарттырып, муз болуп калган жүрөккө махабат отун жактырып. Муз болуп калган жүрөккө махабат отун жактырып. Азапка салдың агаңды, ашыкты кобон жаздырып. Muz olup kalgan жүрөккө махабат отун жактырып. Азапка салдың агаңды, ашыкты кобон жаздырып. Ашыкты кобон жаздырып.